Гүндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Жаңы мэр Жунуш Алиев Бишкек шаарынын мэри болуудан эмнеге коркот? Баткен жана Сох районунун акимдери чек ара маселелерин талкуулоо үчүн жолугушту. Кытай Кошмо Штаттарын коронавирус боюнча айыптады. Бишкек шаарына жаңы мэр шайланып, алгачкы маалымат жыйынын өткөрдү. Маалымат жыйында журналисттер буга чейинки шаар башчыларынын дээрлик баарынын тагдыры аянычтуу экенин эске салышты. Мисалы, 2010 жылдан бери Бишкекке мэр болгондордун баары кызматтан кеткенден кийин кылмыш иши козголуп, айрымдары камакка алынган. Жунуш Алиев алгачкы эле жумуш күнүндө бул маселени өзүнө белгилеп алганын айтты. Карышкырдан корксоң токойго барба деген сөз бар. Мен эч качан кызмат орунду тандаган эмесмин, сурангандагы эмесмин. Жетекчилик мени Бишкектин мэринин милдетин аткаруучу кызматына көрсөтүү чечимин кабыл алыптыр. Каршы болгон жокмун. Албетте келечек тууралуу сөздөр болду, бирок мен мыйзамдын чегинде милдеттеримди аткаруу үчүн болгон күчүмдү жумшаарыма ишендире алам. Менин бизнесим жок, болгондой эмес. Ишкердик менен алектенем деген ниетим дагы жок. Мен бардык убактымды жумушка арноого даярмын. Шаарда финансылык кызыкчылыгым жок болгондуктан сиздин сурооңузда айтылгандар менде болбойт деп үмүттөнөм деген мэр Жунуш Алиев. Ал бул кызматка 12 августта келген. Бүгүн шаар башчысын шайлоо болуп өттү. Ал министрлер кабинетинин квотасы менен Бишкек шаардык кеңешинин көпчүлүк коалициясынан көрсөтүлгөн жалгыз талапкер болду. Аны 43 депутат колдоп добуш берди. Ал эми экөө каршы чыккан. Баткен районунун акими Учкунбек Жорубаев менен Өзбекстандын Сох районунун акими Саид Бахром Саид Мусаев Гүнгөйтам менен Хушар айылы чектешкен аймакта жолугушту. Баткен райондук администрациясынан 26 августта билдиришкендей, жолугушууда чектеш аймактарда мыйзамсыз курулуштар, жол өткөрүү бекеттеринин каттоо эрежелери, жайыт жана эки тараптуу кызматташуу маселелери талкууланган. Ошондой эле акимдер чек арада жашаган калктын мамилесин бекемдөө, соода алаканы жана маданий кызматташтыкты чыңдоону макулдашкан. 2013 жылы Баткен районунун Чарбак айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сох анклавындагы Хушар айылынын жашоочуларынын ортосунда чыр чыккан. Хушарлыктар кыргыз айылына кирип келип, 30'дан ашык адамды барымтага алып, бир канча унааларды талкалаган. Кийинчерээк өзбек тарап келтирилген чыгымды төлөп берген. Анклавдын айланасындагы жолдор убактылуу жабылган. Кыргызстандагы Чарбак жана Согмент айылдары менен Өзбекстандын Хушар айылынын ортосундагы Сугат суу каналы жана жол каттамдары токтотулуп, ушул күнгө чейин калыбына келтириле элек. Спортчу Акжол Махмудов Токио Олимпиадасында кийип күрөшкөн кийимин сатуудан түшкөн акчанын 60% оор илдетке чалдыккан наристе аруузатка жардам катары берерин билдирди. Аукцион 25 августта өтүп, анын спорттук кийими 26 000 долларга сатылган. Быйыл 2 жашка чыккан аруузат аттуу кыз ДНК анализин текшергенде оор илдети аныкталганын ата-энеси 2020 жылдын ноябрь айында билдирип, акча чогулта башташкан. 2,3 млн доллар керек экени белгилүү болгон. Бүгүнкү күнгө карата бул акчанын 46% чогулду. Сумма өтө чоң болгондуктан аруузаттын көйгөйү жалпы коомчулукка маалым болуп, түрдүү кайрымдуулук акциялары уюштурулуп келе жатат. Махмудов Токиодогу жайкы олимпиадада грек-рим күрөшүнөн күмүш медаль жеңип алган. 23 августта ал 2-чи даражадагы Манас ордену менен сыйланды. В первую очередь 60% от выручки, которая у нас сегодня будет на аукционе, пойдет на аруузат. Вы все знаете аруузат? Да, да, да. Девочки, которые борются, они кто-то борются. 60% пойдет на аруузат. Бишкекте 11 жана 10 жаштагы балдар колдо жасалган жарылуучу затты жардырып жаракат алды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 25 август күнү саат 17:30 чамасында Свердлов районундагы Чыңгыз Айтмандов көчөсүндө 2 жаш бала колдо жасалган жарылуучу заттан жабыркагандыгы тууралуу маалымат түшкөн.
Кырсыктын кесепетинен эки жаш бала алар 2013 жылы туулган С.А. жана 2011 жылы туулган К.Н. жаракат алышкан. Алдын ала маалымат боюнча ал кулак тундуруучу жардыргыч болгон. Жерине 5 куткаруучу тартылып, балдарды тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Абалдары туруктуу. Дүйнөлүк жаңылыктардан. Кытай Кошмо Штаттарын коронавирусту пайда болуу себептерин иликтөөнү саясатташтырып жатат деп айыптады. Бейжин мындай билдирүүсүн Американын чалгын кызматтары даярдаган баяндама жарык көрөр алдында жасады. Кытайдын тышкы иштер министрлигинин өкүлү Фу Конг 25 августта өткөн брифингде билдиргендей, эгер Вашингтон Бээжинди негизсиз күнөөлөй турган болсо, контр чабуулга даяр болушу керек. Американын чалгын кызматтарына мындай баяндама даярдоону АКШ президенти Джо Байден тапшырган. Ал май айында жасаган билдирүүсүндө коронавирустун пайда болуу себептеринин айланасында жүрүп жаткан талкууларды, анын ичинде лабораториядан чыккан болушу ыктымал деген версияларды дагы текшерүү зарыл экенин айткан. Ак Үйдүн маалыматына караганда баяндаманын көчүрмөсү Байдендин колуна тийди. Маалымат каражаттары АКШ бийлигинин өкүлдөрүнө таянып, отчетто эч кандай так жыйынтык жок экендигин жазышты. Кытай вирустун лабораториядан чыгып кетүү мүмкүнчүлүгү өтө эле төмөн экендигин билдирип, эгер чыкса, Мерилендеги америкалык аскердик лабораториядан жайылышы ыктымал деген божомолун бөлүшкөн. АКШ'нын аскердик учагынын бортунда төрөлгөн ооган ымыркайына лайнердин аты ыйгарылды. Бул тууралуу америкалык генерал Тодд Уолтерс 25 августта өткөн брифингде билдирди. Ооганстандан чыгып Катар аркылуу Германиянын аба базасында бараткан учактагы аялдын толгоосу башталып, экипаждын жардамы менен көз жанган. Уолкерстин айтымында АКШ аба күчтөрүндөгү ар бир учактын диспетчерлер колдонгон аталышы болот. Ооган үй бүлөсүн коопсуз аймакка жеткирген учактын аталышы Рич 828 эле. Ошол себептен наристе кызга Рич деген ысым ыйгарылды. Ымыркай атын эси менен Кошмо Штаттарга жеткирилет. Талиптер Кабулду ээлеп алган 15 августтан бери АКШ жана анын өнөктөштөрү 88 миңдей адамды чыгарып кетишти. Соңку бир суткада эле 19 миң киши эвакуацияланды. АКШ учактары ар бир 39 мүнөттө абага көтөрүлүп жатканын аскерлер билдиришти. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.